Нейтралкада тажик номерде жүк чыкты. Арты кайра Лейлекте жонасам, кармалдым. Мен исмим Алишер, Исфанадан болом. Мени кечирип коюңуз. Мени кечирип койгула. Башка мындай болбойт. Товарымды өз колум менен күйгүзүп атам де. Жүктү мана өз колум менен өзүм күйгүзүп атам. Кана күтө бересиңерби? Сондай, эй, кече өлүп калгандардын баардыгынын үйү күйгөндөрдөн кечирим сурайм де. Кайталанбайт. Өлүп калган адамдардан кечирим сурайм. Неме кылып Өлүп калган адамдардан кечирим сурайм. Башка кайтарылбай, кечирип коесуздар. Машинамды таштап кетем келгенде айт. Машинамды өз кайратчылыгы менен ташайм деди эң намазы. Бол. Номерин айт машинаңдын. Машина номери, российский номерди 708, 63-регион. Э, күкүрт кимде бар, э? Машина калат де. Күкүрт, э. Машина калат экен. Өз ыктыярым менен таштап кетем де. Экен эмес. Өз ыктыярым менен таштап кетип атам. Менин немем жок деп койсун. Мен эч кимге арызым жок. Мен эч кимге арызым жок. Эч кимге арызданбайм мен. Эч кимге арызданбайм. Себеби бул ишти өзүм кылдым. Мени эч ким мажбурлаган жок. Бул ишти мен өзүм кылдым, мени эч ким мажбурлаган жок. Бар. Мына, э. Маркысы. Бар экен, бар. Бекке сен да, мына карма. Баягы баштан. Мына, жамаат, мына, жамаат, Баткен областынын Лейлек району Кулуна айыл өкмөтүнөн Тажикстандан чыккан жүк манатип кармалып, контрабанда жүзүндө. Манатип элдик кошун өрттөдү. Калгандарга сабак болсун. Э, үстүгө отургузуп койбойсуң ошону. Көтү экинчи жолу тура наркотикке турланат. Көтү бир ачышсын ана Максаттагы адамдарга окшоп. Максатта канча деген үйлөр күйүп кетти, канча деген, э. Кыргыздын канча деген эр жүрөктөрү өлүп кетти бу жерде, э. Ушундай моундай душмандардын айынан. Жок. Кабачка бар, эгилген. Кабачка. Буларды өзүңөр апарып конкретно сүйлөшүңөр бул балдар. Санада базарынан жатып таштагыла. Базарын чыгып бошотуп, местасын бошотуп.